Assalamu alaikum, урматтуу бир туугандар. Биз Ысык Көл облусунун Каракол шаарынын тургуну болгон Малика карындашыбызга келдик. Жашы 16-да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам албетте силер дарылагыла ооруңарды садака берүү менен. Кээ бир оорлар хижама кылуудан тышкары сүлүк деп коет. Ошол нерседен ооруканадан башка дагы андан тышкарыда садака аркылуу сиз менен биз оорулууларды, келе турган балээлерди дагы садака менен кайтарып алсак болот. Мисалы үчүн айта турган болсо бирөө мен сени кара дубалатам, же болбосо ушундай мародёрлук кылам, киши артыңа салдыртам, антем, мынтем дегендерге Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деди? Силер садака берүүдө шашылгыла, анткени бале эч качан садакадан озуп кете албайт. Андыктан сүйүктүү бир тууганым, мына ушул Малика карындашыбызга жардам кол сунабыз дегендер болсо, жардам берип койсоңуздар, өзүңүздөргө да жакшы. Бул үй билен биз көптөн бери эле жакшы билебиз. Өздөрү Батирде турат. Колубуздан келген жардамыбызды аябайлы. Ал эми карындашыбыздын эмне кандай оору менен ооруганын өзүнүн атасынан уксак жакшы болот. Жакшы, эмне орусча айтканда диагнозу кандай? Мына ушул боюнча кыскача айтып койсоңуз жакшы болот эле. Маликанын атасы. Кызымдын кичинекей чагымдан бери ошо ооруга кабылган. Баспайт, сүйлөбөйт. Ошол убагында памперс кийип убагында кичине тамак ичип турса эле жакшы ден соолугу. Биз деле 6 жашка чейин больницадан 6 ай сайын Бишкекте болдук. Биякта ак сууга жаттык. Андан кийин бар врачтарга алып барсак, бул дагы эле өлө элекпи деген себептен анан биз азыр өзүбүз эле Алланын жардамы менен эле отурабыз, эми Алланын каалоосу менен эле. Ошол абалда жардам сурайбыз. Баары жакшы болот иншалла. Кыжалат болбоңуздар. Кайтыгер карабаган инсандар, туугандар жок. Албетте колубуздан келген жардамыбызды беребиз. Урматтуу бир туугандар, келиңиздер. Кээ бир биздин тааныштарыбыз бар. Эгерде чындап мындай жардам берейин деп, бирок муктаж адамдар таппай жүрөм дегендер дагы бар. Мына ушул ишеничтүү биздин окуучуларыбыз болот. Ал жардам фондун иш алып баргандар. Андыктан урматтуу бир туугандар, мына ушул фондго сала берсеңиздер болот. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.